Президент Сооронбай Жээнбековту Москвага коштоп келген эки кишиден коронавирус аныкталгандыктан президент парадка катышуудан баш тартты. Бул тууралуу президенттин басмасөз кызматы билдирди. Алгоритмге ылайык президент Сооронбай Жээнбеков делегация мүчөлөрү жана коштоочу адамдар Москва шаарына келери менен COVID-19 тест тапшырышкан. Коштогондордун экөөнүн илдет аныкталды. Мындан аркы алгоритмге ылайык президент Улуу Атан мекендик согуштагы жеңиштин 75 жылдыгына арналган иш-чараларга катышуудан баш тартуу чечимин кабыл алды деп айтылат маалыматта. Кыргызстанда коронавирус чуккан адамдар менен байланышта болгондордун саны бир күндө дээрлик 1000 адамга көбөйдү. Республикалык жам штабтын маалыматына караганда 24-июнга карата бул көрсөткүч азыр 15065 адам, бир күн мурда 14148 болчу. Бул сан өлкөдөгү эпидемиологиялык изилдөөнүн жыйынтыгына жараша улам өзгөрүп турат. 18-марттан 24-июнга чейин Кыргызстанда коронавирус 3726 адамдан табылды. Алардын 2082 айыгып чыкты, 42 кайтыш болду. Оору жуккандардын арасынан 623 азыркы татта ооруканада жатат. 12 абалы оор болгондуктан реанимацияда, 979 бейтап оорунун белгилери анча байкалбагандыктан үйдөн дарыланууда. Ош облусунун Каракулжа райондук ички иштер бөлүмүнүн жетекчисинен коронавирус илдети аныкталды. Бул тууралуу маалыматты райондун акими Примберди Дыйканов тастыктады. Учурда райондук милициянын башчысы Ош шаарындагы ооруканага которулуп дарыланып жатат. Район боюнча 21 жарандан коронавирус аныкталып, 8 адам айыккан. Жогорку кеңештин аппаратынын дагы бир кызматкеринен коронавирус аныкталды. Бул тууралуу жогорку кеңештин басмасөз кызматы билдирди. Ал билдиргендей, учурда ал кызматкер инфекциялык ооруканада дарыланууда. Жогорку кеңештин депутаттары жана аппарат кызматкерлери ПЦР текшерүүдөн өтүүдө. Жогорку кеңештин депутаты Кожобек Рыспаевтин коронавирус аныкталды. Бул тууралуу Т медиа сайтына өздүк булак билдирди. Эл өкүлү вирусту качан жана кантип жугузуп алганы боюнча маалымат жок. Анын кеңешчиси Нурдин Рахманов маалымат чындыкка адал келбей турганын айтып, Кожобек Рыспаев ушул мүнөттөрдө парламенттин жалпы жыйынында отурганын билдирди. Депутаттын өзүнө да бул маалымат улам-улам келип жатат. Баары жакшы. Өткөн жума ПЦР анализ тапшырган, таза чыкты. Кече комитеттик жыйын өткөргөн, бүгүн жалпы жыйында отурат, деди ал. Буга чейин жогорку кеңештин 2 депутатынан аппараттын 3 кызматкеринен коронавирус аныкталган. Өзбекстанда COVID-19 коронавирустук инфекциясын жуктургандардын саны 6755 адамга жетти. Бул тууралуу өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, өлкөдө сутка ичинде коронавирусту жуктурган 255 учур катталган. Ал эми 183 бейтап илдеттен айыгып ооруканадан чыгарылган. Өзбекстанда карантин 1 августка чейин узартылган. Аймактардагы эпидемиологиялык абалга жараша кызыл, сары жана жашыл сыяктуу карантиндик чектөөлөр коюлган. Чүйдүн жана Жалал Абаддын айрым аймактарында 23-июнда катуу шамалдын кесепетин жоюу иштери жүрүүдө. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда, Чүй облусунун Москва районуна караштуу Беловодский айылында ылдамдыгы секундасына болжол менен 18 метрге жеткен шамал болгон. Натыйжада жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын бул айылдагы номер 45 колониясынын имаратынын 185 чарчы метр чатырын учуруп кеткен. Чүй облусунда өрт кырсыгынан эгин талаасы жабыркады. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда, Аламүдүн районунун Константиновка айылында 23-июнда кечке жуук башталган өрт арпа талаасын каптаган. Натыйжада 6 гектар чал элек арпа күйгөн. Өрттүн себебин адистер дактап жатышат. Соңку бир сутка ичинде республиканын аймагында 13 өрт кырсыгы катталды. Адам өмүрүнө залака тийген учур болгон жок. Найман суу сактагычына эркек киши чөгүп кетти. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басмасөз кызматы маалымдады. Маалыматка ылайык, Ош облусунун Ноокат районунда 23-июн күнү саат 18:53 чамасында Көкчар айылында жайгашкан Найман суу сактагычына 1965 жылы туулган эркек киши чөгүп кеткен. Издөө иштерин жүргүзүүгө өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 4 куткаруучусу тартылган. Бүгүн да издөө иштери улантылууда. Кыргызстанда жасалма паспорт, айдоочулук күбөлүк, диплом жана башка мамлекеттик маанидеги документтерди даярдаган кеңсе аныкталды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Компания Кыргыз Республикасынын жарандарын ишке жайгаштыруу менен алектенебиз деп сыртынан жар салганы менен чындыгында узак убакыттан бери жасалма документтер менен алектенген. Компаниянын кеңселеринин бирин текшере келгенде жасалма айдоочулук күбөлүк, паспорт, жогорку жана атайын орто билим тууралуу дипломдор жана башка документтер көп санда табылды. Ошондой эле документ даярдоого керектүү материалдар басып чыгаруучу жабдуулар алынды.
түшүрүлдү. УКМК Натайын бөлүм аныктагандай компаниянын кожоюндары 20 000 сомго жасалма документтерди даярдап беришчү. А бул документтерди чет жакта иштеген мигранттар колдонгон. Кеңсенин кызматынан пайдаланган жарандар буга чейин чет өлкөлөрдө жасалма документ үчүн көп жолу колго түшкөн. Факты боюнча сотко чейинки өндүрүш жүрүүдө. Ишке катыштыгы бар башка тараптар аныкталууда. 24 июнь күнү Кыргызстандагы орто мектептердин бүтүрүүчүлөрү негизги тестирлөө сынагын тапшырышат. 25 июнда предметтик сабактар боюнча сынак болот. Жалпы республикалык тестирлөө 3 баскыч менен өтөт. Биринчи баскычы 21-22 июнь күндөрү өткөн. Тестирлөөгө түрдүү себептер менен мөөнөтүндө каттала албай калып, сынакка кирбей калгандар үчүн 3-чү баскычта 11-12 июль күндөрү тапшыралат. Сынактын жыйынтыгы 13-19 июль аралыгында белгилүү болот. Билим берүү жана эл министрлигинин маалыматына караганда, жалпы республикалык тестирлөө сынагын өткөрүү үчүн 117 борбор даярдалган. Санитардык талаптар көзөмөлдөнүп, окуучулардын аралыгы медициналык алгоритмге ылайык сакталат. Сынакка кирүүчүлөрдүн дене табы текшерилип киргизилүүдө. Быйылкы тестирлөө сынагына 41727 бүтүрүүчү катталган. Бишкек шаардык сотунда экс-мэрлер Албек Ибраимов жана Кулланышбек Кулматовдун иши боюнча соттук отурум өттү. Соттук отурумда тараптар жарыш сөзгө өткөн. Отурум учурунда прокурор Ибраимовду күнөөлүү деп таап, 20 жылга эркинен ажыратууну жана 3 жылга мамлекеттик кызматты ээлөө укугунан ажыратууну суранды. Ошондой эле ал Кулматовду да күнөөлүү деп таап, 15 жылга эркинен ажыратууну, 2 жылга мамлекеттик кызматты ээлөө укугунан ажыратууну өтүндү. Бүткүл дүйнөлүк метеорологиялык уюму 2020 жыл тарыхтагы өтө ысык алдыңкы 5 жылдын катарына кирерин болжолдоп жатышат. Хадистердин тандоосу учурдагы аба ырайына жана температура кескин көтөрүлгөн жылдардагы көрсөткүчтөргө негизделген. Аптаптын узак убакка созулушуна ысыкты сактоочу парник газдарынын атмосферада кармалып турушу себеп болгонун изилдөөнүн жыйынтыгы ырастаган. Европа жана Америкалык маалымат базаларындагы көрсөткүчтөргө ылайык, май айы аба ырайына байкоо жүргүзүлгөндөн берки эң ысык мезгил болду. 2020 жыл аптаптуу ысык катталган алдыңкы 5 же 10 жылдын катарына кирет деп ишенимдүү айтууга болот деп айтылат маалыматта. Бүгүнкү күндө тарыхтагы эң ысык деп 2016 жыл саналат. Бирок буга жылытуучу касиети менен белгилүү Эль-Ниньо табигый феномени себеп болгон. Ушул тапта Москва шаарында Улуу Жеңиштин 75 жылдыгына арналган аскердик парад өтүп жатат. Ага 12 мамлекеттин аскерлери катышып, Россиянын курактагы аскерлеринин башкы командири Олег Салюков жетекчилик кылууда. Парадка Азербайжан, Армения, Белоруссия, Казакстан, Кыргызстан, Кытай, Молдова, Монголия, Сербия, Тажикстан, Туркменстан, Өзбекстан мамлекеттеринин делегациялары барган. Кыргызстандык делегацияны президент Сооронбай Жээнбеков жетектеп кеткен. Кызыл аянттагы парадка 13 миңден ашык аскер катышып, 234 заманбап жана аскер техникасы тартылды. Эл 1945 жылдын 24 июнундагы тарыхый парадтын элементтерин көрүп жатышат.